Жалал Абад шаарынын атын өзгөртүү боюнча сунуш берилди. Шаардык кеңештин депутаттары колдоо тапты. Депутаттар деле туура түшүндү. Эми Жалал Абад шаарынын атына токтоло кете турган болсок, бул эми Жалал Абад шаары байыркы шаарлардын бири болгон да. Эми 1877-жылы бул Жалалидин деген бир табыпчы келип, Шор Булакка элдерди дарылай баштаган да. Ошонун атын көп айтып айтып, анан Жалал Абад деп аталып калган. Бул биринчи варианты. Азыр тарыхчыбыз келди, бир эки үч вариантты айтып кетти да. Эми биздин тарыхчыларыбыз деле, илимпоздорубуз деле бир тарыхый фактыларга эч качан таянган эмес да. Булар жөн эле уламыштарды эле айтып, өздөрү деле аны моюндап келе атышат да. Анан биз Жалал Абад шаарынын бүгүнкү күндө өзгөрүүсү, архитектуралык көрүнүштөрү, мына өсүп өнүгүшүндө бул элдин дагы мындай суроо талабы болду да, Жалал Абад шаарынын атын өзгөртүп бергиле дегенчи. Бул бүгүн эле же кечээ эле өзгөртүү боюнча сунуш түшкөн жок да. Буга чейин дагы эл тарабынан ушундай сунуштар түшүп келаткан да. Ошол сунушту биз эмнеге сунуштабайбыз, элдин үнүн биз жеткиришибиз керек да деген ниетте мына шаардык кеңештин депутаттарына сунушту бердик. Депутаттар деле мына суроо жооп өтө деле болгон жок, себеби тарыхчыны чакырганбыз, тарыхчы баардыгын айтып берди да. Эми Жалал Абад областы Манас шаары болуп өзгөрүп калса, бир дагы бир жакшы мындай ниетте, жакшы атты биздин шаарыбыз көтөрүп жүрөт деген ойдомун да. Жалал Абад шаары деген иш кагаздардын баардыгы өзгөрөт. Эми бул боюнча жогорку жетекчиликтердин тапшырмасына ылайык биз иштейбиз. Бүгүнкү сунушту биз Кыргыз Республикасынын Жалал Абад областындагы өкүлчүлүккө беребиз. Ал өкүлчүлүк Жогорку Кеңешке, депутаттарга алып кирет. Ошол жактан колдоо тапкан болсо, Манас шаары болуп, кудай буюрса, биздин шаар аталып калат да.